органикалык химия тогузунчу класс саламатсыңарбы балдар химия предметинин мугалими мен кошалиева бактыткан райымбековна ташкөмүр шаарындагы номер он экинчи александр сергеевич пушкин атындагы жалпы билим берүү орто мектебинде эмгектенем бүгүнкү сабактын темасы органикалык химия предмети жана анын мааниси биз бүгүн сабакта органикалык химия предмети менен таанышабыз органикалык заттарды окуп билебиз органикалык заттардын органикалык эмес заттардан айырмасын окуп үйрөнөбүз биз буга чейин органикалык эмес химияны окуп келдик жана аларга кандай заттар кирэрин билебиз органикалык эмес заттарга булар туздар таштар э суу биз ичип аткан чопо жана башка көптөгөн заттар кирет бүгүн биз сабакта органикалык химия жана органикалык заттар менен таанышабыз ал эми кээ бир органикалык заттар менен силер таанышсыңар же болбосо силерге белгилүү э жумурткадагы белок органикалык затка кирет углеводдор кум шекер э кант майлар жана башка көптөгөн заттар булар органикалык заттарга кирет органикалык заттардын курамын түзүлүшүн бири бирине органикалык айланышын жана химиялык касиеттерин окутуучу химиянын бөлүгү органикалык химия деп аталат башкача айтканда жөнөкөй сөз менен айтканда органикалык химия бул көмүртектин башка элементтер менен болгон байланышын окутуп үйрөтөт органикалык заттардын түзүлүш теориясын орустун улуу окумуштуусу александр бутлеров бир миң сегиз жүз жыйырма сегизинчи бир миң сегиз жүз сексен алтынчы жылдары иштеп чыгып органикалык заттардын түзүлүш теориясын сунуштаган орустун улуу окумуштуусу александр бутлеров бул органикалык химиянын атасы деп да аталып жүрөт эми бутлеров сунуштаган теориянын негиздери менен таанышалы биринчиде көмүртек органикалык химияда органикалык бирикмелерде өзүнүн төрт валенттүүлүгүн сактайт дайыма төрт валенттүү болот көмүртек суутек сызыктуу байланышка ээ болушат моу жерде көмүртек суутек деген байланыш бул сызыктуу моундай байланыштарга ээ болушат көрдүңөрбү баардык көмүртектин моу с деген көмүртек билесиңер баардык жагында төрт валенттүүлүгү сакталган мнгу көмүртектен чыккан мондай сызыктар балдар булар көмүртектин төрт химиялык байланышы бар дегенди түшүндүрөт же болбосо төрт валенттүү э үчүнчү химия циклдық түзүлүштөгү бирикмелерди пайда кылат көмүртек менен суутек э циклдык түзүлүштөгү бирикмелерди пайда кылат төртүнчү бул кээ бир органикалык заттар курамдары туруктуу болгондугуна карабастан түзүлүштөрү ар башка болгон изомерлерди пайда кылат ошон үчүн органикалык эмес заттарга караганда органикалык заттар аябай көп кездешет органикалык заттар курамы жана түзүлүшү боюнча төмөндөгүдөй болуп бөлүнүшөт чектүү углеводродтор булардын жалпы формуласы с н аш эки н плюс эки мисалы с ш төрт эгерде биз снын ордуна этанды алалы э с эки аш алтыны снын ордуна экини койсок анда снын ордуна экини койсок аштан канча болот экини төрткө экини экиге көбөйтөбүз ндин ордуна коебуз э төрт алты бул с эки аш алты деген етанга тиешелүү формула экинчи чексиз углеводродтор чексиз эмне үчүн булар суутекке каныкпаган углеводродтор булар чексиз углеводродтор жөнүндө өзүнчө темада кеңири таанышабыз циклдык углеводродтор циклдык деген бул туюк чынжырчаны түзүшөт э ал эми чектүү углеводродтор дегенде бул суутекке баардык жагынан каныккан болот төртүнчү кычкылтектүү органикалык бирикмелер аты айтып тургандай органикалык бирикмелердин углеводрод углеводродтук эмеде да байланышта кычкылтек дагы катышат экен э мындай заттарды биз кычкыл мындай заттарга биз альдегидтерди кетондорду спирттерди жана органикалык кислоталарды киргизебиз ошондой эле углеводдор кирет же болбосо кыргызча аталышы көмүр суулар э булардын жалпы формуласы с н аш эки о н алтынчы бул азоту бар бирикмелер аминокислоталар жана белоктор кирет белоктордун составы альфа аминокислоталардан тураарын силер биология курсунан билесиңер ну таблицага көңүл бургула углеводродтордун классификациясы углеводродтор демек чектүү жана чексиз болуп экиге бөлүнүшөт экен чектүү углеводродторго метан метан жана ошондой эле циклди сүзгөн чектүү углеводродтор кирет чектүү дегени бул баардык жагынан көмүртек суутекке каныккан дегенди түшүндүрөт могу жерде сызыктын баардык жагында суутек менен байланышып турат ал эми чексиз дегенде чексиз чексиз углеводродтор өзүнчө экиге бөлүнөт экен э этилен катарындагы жана ацетилен катарындагы этилен катарындагы углеводородторго өзүңөр көрүп тургандай составында бир коштук кош байланыш болот көрдүңөрбү ал эми ацетилен могул жерде бир байланыш калып калыптыр ацетилен катарындагы углеводороддордо көмүртектин ортосунда бир үчтүк байланыш болот мондай чектүү углеводородтордун номенклатурасы демек номенклатура деген бул берилген затка кантип ат бериш керек биринчи көмүртек менен суутек э көмүртек суутек менен болгон бирикмелеринде төрт валенттүүлүгүн сактайт жана биз жогоруда айтып өттүк көмүртек көмүртек бул бир жана кош жана үчтүк байланыштарды түзө алышат жалпысынан көмүртек менен суутек өз ара аракеттенишинен пайда болгон заттарды биз углеводороддор деп айтабыз аты айтып турат э углеводород деп көмүр суутек бул таблицада чектүү углеводороддордун он өкүлү көрсөтүлгөн бул таблицаны силерди жаттап алышыңарды сунуштайт элем метан этан пропан бутан пентан гексан гептан октан нонан декан көрдүңөрбү биринчиде көмүртек бирөө метан деп айтылат этан француз французча санагандын саноонун мет эт проб деген эле сандарга ан мүчөсүн улап айтабыз ал эми радикалдарында болсо бир сутеке кем болот радикал могул жерде s 3 деп турат э с ш үч а метан с төрт метандын радикалы с ш үч бул метил радикалдын атын окуганда биз ан мүчөсүн таштап ил мүчөсүн кошуп окуйбуз ошондой эле таблицада агрегаттык абалы дагы берилген метандан баштап метан этан пропан бутанга чейин булар газдар пропан бул билесиңер үй тиричилигинде колдонуп жүргөн газ ал эми бутан газын бул зажигалкаларга куюшат э пентандан баштап деканга чейин булар суюктуктар демек с бештен с онго чейин булар эмне экен суюк суюк ондон баштап ондон жогоркусу булар катуу заттар мектеп курсунда бизге ушул он өкүлүн окуу жетиштүү Емес, структуралык формулаларды кантип жазабыз Егерде формула берілген болсы, э ә? формула берілген болсо моу жерде метандыкын карасаңар с аш төрт демек Сұғыдан бүрі сдан бирөөнү жазгыла өйдөдө формуласы турат 4 валенттүүлүгүн сактайбыз сдан төрт кол чыгарабыз дагы биз буларды суутекке толтуруп коебуз толтырып с аш төрт 4 аш сдан бирөө аштан төртөө деген сөз кийинкиде деле с эки аш алты демек сдан экөө десе сдан экөөнү жазып атын атайбыз этан пропан бутан бул жакта пентан жана башкалар эми бир мисал иштеп көрөлү нонандын структуралык формуласын жазгыла нонандын формуласын таблицадан табабыз таблицадан табабыз жана с тогуз аш жыйырма деп үстүнө жазып коебуз с тогуз аш жыйырма сдан тогуз көмүртектен тогуз атом бар экен суутектин жыйырма атому бар экен демек Структуралық формула жасқанда, 1-ші көміртекте жазағыз. Сыдан 9 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Емі 4 валент түлігін сақташ үшін, әрбір көміртектен 4-тен бұтақ жағар Okay. мынакей эми бардығын ашқа толықтайбыз. аш деген бул суутекке толуктайбыз Су ә? суутек мынакей okay. бул жақтадан 1 бир сұда, аш бар мондай узун кылып жазып отурбастан бұны буну кыскартып жазганды үйренеміз. могу жерде биринчи сда сдан бирөө аштан үчөө муну с аш үч деп жазабыз Екінші де, бирөө э сдан 2 ашдан экөө моу жерде сдан бирөө аштан экөө с аш эки с аш эки канча болды жақта? тогуз сбыз бар а меники батпай калат экен монтип с аш эки деп жазып эң акырында э моул жерге көп точка коюп коеюн с аш үч деп жазабыз түшүнүктүү болдубу балдар эми үйүңөргө тапшырма углеводороддордун структуралык формулаларын жазгыла төмөндө силерге углеводородтордун аттары берилген пиентан гексан гептан октан нонан декан ушул углеводороддорго жогоруда сызып көрсөткөндөй кылып структуралык формула жазып келгиле көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат ийгилик каалайм